Tuturup tüz kıl. Tağı kesin, çanalarını emege aparıp koydun ha? Көріп тұрасыңдар мына тоолорду. Ушул тоолордун байлыгы жаан болгондо, катуу жааганда прям суулар ар сайдан түшүп, топтолуп сел болуп баштайт. Ар жылы келет, бирок быйылгы жылы өтө көп келди. Конечно, коркунучтуу келип сел келгенде. Алдын ала эме кылганда жакшы болму? Кээ бирде малдарыбыз сайда болуп калат, балдарыбыз сайда болуп калат, ошол жерде деп кытырап калабыз. Жаан жаагандачы балдарыбызды кайсыл жерде экенин эстепчи. Мына жары кичинекей эле болчу да, мына катуу келгендиктен утуру урап түшө берип, мына высотасын өзүңөр көрүп турасыңар. 20 метрден ашык, анын үстү жагында жол өтөт. Бул жерге келип сел уруп, анан барып, мына ал өзүңөр көрүп турган кирпич үйгө барып, ал жердеги кирпичке уруп, анан алдыдагы машинаны агызып кеткен. Бир биздин Исбайрам дарыябыздай суулар агып атты. Бир эле жолу болгон жок да. Быйыл жаз бою сел. Бул жерде турган адамдардын агызган нерселери эми эсептеген жокпуз го, көп адам жабыркады негизи. Эгин тигиндерибиз жакшы неме болбой калды быйыл, түшүмдөрү. Ал жерде мына өрөндөрдү көрдүңбү? Ошол серпилүү издери да. Бүгүнкү күндө Бириккен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасынын алкагында биз долбоорлорду жүргүзүп келебиз. И ошол селдердин алдын алуу жаатында ошо жанакында болгон материалдык чыгымдарды, адам өмүрүн, өлүмүн алдын алуу максатында мынакей иш-чараларды жүргүзүп келебиз да. We are talking about natural risk mitigation. That's very important because throughout the cooperation we can really put in place systems and technologies. Да, последние недели все внимание мировой общественности приковано к конференции сторон в Баку, где обсуждались проблемы борьбы с изменением климата и адаптации к изменению климата. Конечно же, Кыргызстан с его горными экосистемами и страны Центральной Азии также наиболее уязвимы к эффектам изменения климата. Сегодня мы открываем одну из многих метеостанций, которые устанавливаются по всей стране. Бүгүнкү Майдандагы метеостанциянын ачылышы менен чын жүрөктөн куттуктап кетмекчимин. Это часть системы станций по всей стране, которые в сотрудничестве с Министерством чрезвычайных ситуаций, здесь с администрацией Баткена и района, при финансовой поддержке Европейского Союза в Кыргызской Республике и в сотрудничестве со странами Центральной Азии вот эта сеть была создана, и мы очень рады, что сегодня эта станция запущена. Project that is implemented in 3 countries, Uzbekistan, Tajikistan and Kyrgyzstan. And we are supporting the authorities and the competent services to establish an early warning system for meteorological events, so to
prevent and monitor the occurrence of extreme meteorological events. That's very important, of course, from the security point of view for the population and for the territories and the infrastructure. Это вот логер, то есть он производит сбор, обработку информации и передачу данных. Здесь встроенный модем и передает данные в центр сбора уже непосредственно в ЧС. Это весовой осадкомер, который проводит измерения жидких, твердых и смешанных осадков на основе весового метода. Здесь высокоточные весы внизу, здесь емкость, куда собираются эти осадки. Вся система, она работает автономно. То есть мы предусмотрели солнечные панели увеличенной мощности для того, чтобы эта система, как минимум 7 дней работала в автономном режиме без постоянного электропитания. И вот эти наши установки, они очень подобраны в правильных местах на точках, таких как Джалабадская область, это Барпы, Ошская область, это Джама-Наукат, а в Баткенской области у нас есть 2 точки, это Майдан и Орозбеков. Охват в рамках данного проекта по системам раннего предупреждения и оповещения составляет более 150 тысяч человек на всю Ферганскую долину. Данный проект начинался в 2021 году, и мы его плавно завершаем в 2025 году. Помимо этого, важно отметить, что после установок всех наших оборудований было проведено обучение не только для специалистов локальных подразделений, а также для сотрудников этих местных кенишей, АИЛа КМТУ и вообще активистов этих пилотных сообществ. Этот проект является региональным между 3 странами трансграничными. Это Кыргызстан, Таджикистан и Узбекистан. Эти все зоны, красной зоне, выделяются первой степени опасности, поэтому по интенсивности, по количеству осадков необходимо получить данные с этих районов, уязвимых, подверженных селевым и паводковым процессам. И сейчас эти данные используются в реальном режиме. Биздин айылга, Майдан айыл өкмөтүгө ушул абырайыны билип турган аппаратура коюлгандыгы эл үчүн жакшы болду деп ойлойм. Себеби алдын ала чара колдонобуз. Ошого телефондон келип турганы эң эле жакшы. Себеби бирөөгө айтканга жетишесиң, мүмкүнчүлүгүң бар да. Алдыңкыдай эле келе жатат экен, сел кетиптир деп өтүп кеткенден кийин билип койбой, боло турган мезгилде билгениң жакшы болуп атат. Эң жакшы. Бизде сайдан жолдор кеткен, ал жерде эл машина менен кетип атышы мүмкүн, бала чака ойноп жүрүшү мүмкүн, мал жандыктар болушу мүмкүн. Алдын ала аны сүрүп сыртка чыгарганга мүмкүнчүлүк берет.